Нургүл Ташиеванын бул аймакка 5 баласы менен отурукташканына быйыл туура 4 жыл болот. Бул аралыкта үй бүлө эл катары 10 000 акча кошуп, электр чубалгыларын тартышкан. Кожойкенин айтымында жыгачтан курулган столбалар урап түшөт деп коркуп жашашат экен. Ал эми ичүүчү таза сууну 600 сомдон сатып алышат. Биз 20 000, эки кошунабыз 10 000ден топтоп 40 000ге свет алып келдик. Ушинтип жашап атабыз. Стройка убагында бир бадоо сууну 500ден 600ден төктүрүп алабыз. Бизге эми свет деле күчтүү болуп эл катары болсо, эшигибиздин алдынан кран чыгып турса деле өтө жакшы болмок да, мисалы гүл өстүрмөкпүз. Бул столбалар өтө коркунучтуу. Мен быйыл эле сал ойлонбой калдым, болбосо мурда аябай ойлонот элем, себеби бул жерде акалардын жылкылары бар, малдары барлар бар да. Анан бул токко уруну өлүп кала турган болсо, чындап бизди төлөтөт да, мына силердин эмеңер төлөгүлө деп. Нургүл сыяктуу отурукташкан эл Ош шаарына караган Кеңсай массивинде 10дон ашуун үй бүлө. Кээ бирлери электр чубалгыларын тартып алышкан болсо, каражаттын жоктугунан жарык жок деп отурган үй бүлөлөр да бар. Свет жок, мына ушунда отурабыз. Свет жок, караңгыда коркуп чыгабыз. Мына өкөн тең окуйт мына мектепте. Күндө ушулар менен суу алып келебиз. Азыр түштөн кийин окуйт. Кечкурун күтүп алам. 6да кеч чыгат да. Аякта мусурлар бар. Мурун саар окуйт эле, түнү менен туруп жеткизип берет элем, калтакты алып сууга барганча. Жашоочулар аймакка мындан 10 жыл мурун өкмөттүн өкүлү келип кабар алган бойдон эл өз алдынча оокатын кылып жатканын айтып чыгышты. Келгени келип атат. Жакшы. Жерди жакшы берип койду. Бергенден буягынан кылсай деди. Кыйлар өтүп кетти. Адамдар бешеле келип атат. Келип 15-16 үй бүттү да. Жашап атадандар жакшы. Кыйынчылыктар бар бе? Түнү караңгыда жататтар, эч нерсе көрбөйт. Жолдагы бияк машкада кебейт. Түшүп алып, немеден бияк пияда кастыкдан бияк пияда кетишет. Аталган аймак июнь окуясынан кийин түзүлгөн Ош жана Жалал Абад шаарларын калыбына келтирүү мамлекеттик дирекциясынын балансында болгон. Дирекция жоюлгандан кийин 2011-жылы Ош облустук капиталдык курулуш башкармалыгына өткөн. Мекеменин берген маалыматына ылайык 10 жылдан бери өкмөттөн 900 миллион сом каражат бөлүнүп, ага ылайык иштер аткарылган. Алдыда кайрадан каражат бөлүнсө гана Кеңсай массивинде толук электр чубалгылары бүтүп, суу маселеси каралат, дейт облустук капитал курулуш башкармалыгынан. Электр энергиясы менен камсыз кылуу иштерин бүткөрүлүш керек. Биринчи этапта 635 миллион тегерегинде акча каражат керектелет деп жазылган. Андан сырткары таза суу объектисинин биринчи этабын бүткөрүү керек деп сунушталган. Ага 115 миллион сомдун тегерегинде акча керектелет деп. Негизги жол 12 километр чакырымдагы жолдун курулушунун биринчи этабын бүткөрүү үчүн тоже 100 миллион тегерегинде акча картталары аныкталган деп сунушталган. Бирок азырынча акча каражаты карала элек. Эгерде каралган болсо, бүгүн, эртең болсо, эртең каралган болсо, биз курулуш иштерин улантабыз. Кеңсай массивине 2018-жылы текстилдик фабрика куруу демилгеси көтөрүлүп, 35 гектар жер аянты бөлүнгөн. Келечекте өндүрүш зонасына айлана турган аймакка жарандар үчүн турак жай курууга да жер ажыратылган. Бирок шаардын бир бөлүгүн айлана турган Кеңсай массивинин шартын оңдоого 1,5 миллиард каражат өкмөттөн бөлүнүшү керек. Учурда жер алып отурукташкан эл шарты жок абалда күн кечиришүүдө. Махпурат Алибаева, Шахрух Иминжанов, Ош Перим жаңылыктары.